10 ноябрь жаштар күнүнө карата республиканын бардык аймактарында жаштардын катышуусунда форумдар, спорттук оюндар өткөрүлүүдө. Талас райондук маданият бөлүмү тарабынан район аймагындагы мыкты делген 9 команданын катышуусунда баскетбол оюну боюнча мелдеш өткөрүлдү. Ага жалпы 100гө жакын оюнчулар катышты. Бул өткөрүлүп жаткан иш-чаралар адегенде форум өткөрдүк. Форумда ушу Кара Кыргыз автоном областынын сүйлөгөн 100 жылдыгы жаш ишкерлер жана ошондой эле зордук зомбулук боюнча форум болду. Ошол форумдан кийин мынакей ошонун уландысы кылып бүгүн райондо спорт оюндарын уюштуруп берип атабыз. Эми мынакей 10 ноябрь жаштар күнү өткөрүлдү. Биздин мамлекеттин, элибиздин келечеги жаштар, ушу жаштарды өтүп кеткен майрам менен куттуктайм. Келечектери кең болсун. Келечекте ушу Кыргыз мамлекетине кызмат кылган жакшы инсандардан болушуна тилектешмин. Бул спорттук оюндарды өткөрүүгө Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги колдоо көрсөткөн. Баскетбол оюнуна катышуу үчүн келген командалар буга чейин мыкты даярдык көрүшүп, кызыктуу оюн көрсөтүштү. Көкөй орто мектебинин лидер командасынын курамындамын. Бүгүнкү оюн абдан мыкты өтүп атат. Командалардын дайындыгы абдан күчтүү. Ошондой эле агайларга рахмат, ушундай оюн уюштуруп берип атканда. Мындай оюндар көптү эле боло берсин. Бизге ушундай таймаштар аябай жагат. Ар ким менен өзүбүздүн күчүбүздү сынап ойногон. Биз командабызда азыр 7 кыз болуп келдик. Утабыз деген ой менен келдик. Дагы таймашабыз, көрөбүз. Мыктысы жеңсин. Ушинтип жаштарга, окуучуларга, жалпы эле ошо көптөн бери ушундай мелдешти сагынып жүргөн ар бир оюнчуга ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берип атканына терең ыраазычылык билдиребиз. Командалардын даярдыктары аябай жакшы экен. Биз да ошо 2002 жылкы жигиттер бир команда түзүп келген болчук. Даярдыгыбыз жакшы буюрса. Эми бир команда утсак, буюрса финалга чыгабыз. Баскетбол оюну боюнча өткөрүлгөн спорттук мелдештин соңунда жеңүүчүлөргө сыйлыктар тапшырылды. Норузбек Шауданбек уулу, Калмурат Мейманбеков, Талас району.